деген бар жа, азыр артис болуп кетти. Короче, 2000-чи жылда иштеп жүргөн кармашык балдар, кыздарды бүт эле билет, Чыңгыз дөөнүчү, чтоб он нештатником работал, да? А почему молчать, я не понимаю, да? Или они боятся, билбейм, да? Мен деле айтпай жүргөн, бүгүн мына коснулась, да? Лимонти брат үчүн мен душой ооруган үчүн ушуну айтып атам да, анткени действительно какой-то нештатниктер биздин эле тагдырыбызды чечип коебу, мен деле өмүр бою мына отуруп келатам, какой-то красный келип мен деле чакырып таштаса, мен деле ошондой положенияда калып калсам эмне болот? Ошон үчүн мен сизге ушунчалык да, брат, айтып атканымда мен көрүп эле келатам, пожизненный келатам да, действительно да, мен бүт баарын түшүнөм, анча мынча көп нерселерди түшүнөм да. Анан кийин какой-то бля нештатниктер келип, биз могу 20 жылдан бери келаткан правильный келаткан братандар, ушундай душой келаткан братандарды ушинтип, какой-то нештатниктер монтип бля роют эткендерине мен ушунчалык эме болуп, анан сизге кайрылып атам, эмне үчүн бул вопрос ушул бойдон калып калат да? Ошого мен если керек болсо мен ошол кезде иштеп жүргөн балдарды, кыздарды таап берем, действительно братан. Анан ошо Лимонти байкенге мен ушул 2 күндөн бери ушундай эме болуп атам да. Кече укканда деген Залкар братка сразу чалдым, Залкар братка чалып айтып атам да, Залкар брат ушундай болуптур деди, Чыңгыз дөө деген ушундай кылаптыр го, ал деген иштетник да, эмне үчүн Лимонти байкеге ушундай болот деп ошентип айтсам, биз билбейбиз, сага чалабыз деген ошо бойдон алар да жоголуп кетти. Анан айла жоктон бүгүн мына сизге видеого чыгып атам, Камчы байке. Эмне дейм, действительно жамандык жакшылыкты баарын көрүп келатабыз да, ошо системада келатабыз. Мен деле бир туугандай болуп калдыңар баарыңар, чен бир туугандарыбызга караганда силердин поддержкаңар, силер бизди грейт этип бир туугандай артык болуп калдыңар. Анан ошондой бир туугандарыбыз ушундай жаман болуп кетсе, конечно биз да жаман болот. Ошол үчүн ушуну сизге кайрылып аткандагында братан.